Оңой эле бир доставка менен 6000 рубль таап алам деп ойлойсуңбу? Башкалар 6 күн иштесе, сен 6 саатта табам дейсиңби? Бүгүнкү күндө Россияда 1100дөн көп, 1100дөн көп силердей жаш жигиттер темир тордун артында отурат. Эмне менен болбогон, урматтуу мусулман бир тууган? Наркотик. Кээде өзү чекпеши мүмкүн, анан курьер деп доставка кылып, башка кылып. Эй, сен алып бара турган буюмуңду да билбейсиңби, эмнени алып баратасың? Оңой акча табам дейсиңби? Бесплатный сыр кайда болот? Бекер сыр бир гана чычкан капканда болот. Оңой эле бир доставка менен 6000 рубль таап алам деп ойлойсуңбу? Башкалар 6 күн иштесе, сен 6 саатта табам дейсиңби? Э, акылыңды иштетпейсиңби? Кичине ойлонбойсуңбу? Анан тияка темир торго киргенден кийин кеч болуп калат.